Портердин баасы, туугандар, асманга учту Кореяда. Бияктан полный биздин жумуш кандай? Полный издемей, карамай, көптөн бери карап келатабыз, бирок 2019 нормальный комплектациялары 10 000 доллар, типтрониктер деле простой комплектациясы, ал да 10 000 доллар болуп атат. Буларды Кыргызстанга эсептеп келгенде полный 13 300, 13 500 долларга под ключ туруп атат. Кымбаттаганынын себеби эмнеде? Бирден бир себеби бул деген 2024төн баштап производитель Hyundai компаниясы газ чыгара баштады, 2.5 турбо газ. Элдер болсо кандай, ушу газга өткүсү келбей, өздөрүнүн дизель машинасын, жакшы машиналарын вторичный рынокко саткысы келбегендиктен, ушундай корейский рынокто ушу Портер өзү дефицит болуп атат. Ошон үчүн баалар асманга учуп атат. Бизде эле күнүнө 10 адам кайрылат, 10 адам Портер таап бер дегендер. Бирок ачыгын айтайын, туугандар, бир айда бир эки эле Портер чыгып атат биз күткөн баада, биз күткөн комплектацияда. Ушундай, туугандар, биздин максат эми бат бат сатылганы бизге жакшы, бирок рынок позволять этпесе, айла жок. Ушундай, туугандар, баарыңыздарга ассалам алейкум.